Салам алейкум, урматтуулар, достор жана хейтерлер. Могу былтыры жол кызматкерлерге айттырып, могул жерде тешилип калганда оңдоо бергиле деп жана кылган элек, оңдоду эле, бирок мына кирип кетиптир кайра, яма болуп. Ошондой эле бир нече ай мурун тиги жакта тарткан элем, кичине оюлуп баштаган эле жол. Ошол жерди караштырып койгула, эртең жамгыр, кар башталганда өлөт деп, мына ушул жерлерди деле айтканмын. Жол бузулат, жол бузулат. Бул жол относительно жаңы, бир 5 жыл боло элек болсо керек. Бул Чехова кеңейтилип, мына тешилип турат. Ушул жерлерди айтканмын. Ошол маалда көлчөк көлчөк болуп суу топтолуп калат эле да. Ошол суу топтолгон жерден башталат бузулуш жолду десем, эч ким көңүл бурбады, кандайдыр бир чара көрбөдү. Бул жерде бир күндө миңдеген машиналар өтөт. Кичине эле выбоина болсо, кичине эле чукурча болуп калса, суу толуп калса, машиналар өтүп, пачактап пачактап жол андан дагы бетер бузулат да. Азыр, достор, көрөсүңөр, наркы бетте деле ошол мен тартып көрсөткөнмүн. Могул жер дайыма эле ону люкка урулуп өтөбүз. Мына могул чукур дагы бузулуп баштаптыр. Мен айткан жер мына. Азыр могул мотороллер өтсүн. Мына кышты күндө, күздө кичине эле, азыр карагыла, азыр күндөн күнгө чоңоюп кетип атат бул тешик жолду. Бул жолдун наркы бети дагы ошондой бир жеричи. Ошого кайрылат элем: Жалал Абаддын жол оңдой турган мекемелерге, жол жасасаңар, жакшы, сапаттуу жасагылачы. Кийин мэрияны деле айтат элем, ошол жолду кабыл алып атканда ошол сапатын дагы карап койсоңор. Рахмат баарыңарга.